Түркиянын Анталия жана Анкара шаарларында иштеп жаткан Working Global ишке орноштуруу боюнча консультант жана ортомчулук кызматты көрсөткөн компаниясы 2014-жылы ачылган. Эл аралык өнөктөштөрү, жергиликтүү жана чет элдик эксперттер менен сапаттуу, динамикалуу, экономикалык гарантиялуу кызматтарды сунуштайт. Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Индонезия, Непал, Катар, жалпы 12 өлкө менен иштешип келе жатабыз. Туркиядагы текстиль фабрикаларына, тоок фермаларына, ошондой эле сүт продукцияларын иштетип чыккан ишканалар менен талабына ылайык ишчилерди берип келе жатабыз. Working Global компаниясында 5 жылдан бери Индонезиядан массажисттерди Туркияга алып келип, отелдерде, спа, массаж салондордо иштешине шарт түзөбүз. Анткени индонезиялык массажист кыздарыбыз өтө көп. Алгач Туркиядагы фирмалардын талаптарын берип, чет өлкөдөгү өнөктөштөр менен келе турган ишчилердин виза документтерин, уруксат кагаздарын даярдап жөнөткөндөн соң, алар учуп келгенден кийин тосуп алып, иштей турган жерине, жатаканасына жеткиребиз. Ошондой эле жумушчу менен иш берген ишканалардын ортосундагы көпүрө болуп, эки жакты тең көзөмөлдөйбүз, дейт Working Global компаниясынын мүдүрү Асил мырза. Working Global, аты айтып тургандай, эл аралык иш. Кааласаң Туркияда, кааласаң башка өлкөдө иште, биз сага шарт түзүп беребиз. Орто эсеп менен жылына 5000дей персоналды ишке орноштурабыз. Иш берген компаниялар менен ишчилердин суроо талаптарын эске алып, ылайыктуу шарттарды түзүп иштешип келе жатабыз. Андыктан персоналдар менен иш берген компаниялардын ортосундагы маселе жок. Иштеп кеткен персоналдар өздөрүнүн тааныштарына, жакындарына сунуштап, кеңеш бергенине байланыштуу бизге кайра байланышкандар өтө көп. Ишканабызда кайсы улуттун өкүлү болбосун, тилин таап сүйлөшкөн кызматкерлерибиз да бар. Үйдө иштегендер, бала бакча карап, кемпир чалдарды карагандарга ишке орноштурабыз, документтерин жасап беребиз, рабочий визаларын жасап беребиз. Алданып калбасын деп, туура жолдорго багыттайбыз. Алдыбыздагы жылда Германияга, Голландияга талаа иштерине ишчилерди жөнөтөбүз деген пландарыбыз бар. Жумушчуларды ишке кабыл алууда мейманканалардын жетекчилери менен бирге ошол өлкөлөргө барып тандап алышып, алардын медициналык страховкасы, ишке орношуудагы камсыздандыруусу, учак билети, жатаканасы, анын баарын ишке кабыл алган компания тарабынан каржыланат. Персоналдар бул жака келип иштегенден баштап кандайдыр бир маселе жаралса, анын баарына биз жеринен чечкенге жардам беребиз, эки тарапка тең көпүрө болуп беребиз. Иштегени келе турган персоналдардын документтери даярдалып, консулдукка берилип, бармак издери алынгандан соң келишим түзүлүп, иштегени уруксат алышат. Учурда 2023-жылга персонал кабыл алуу башталды. Эскертүү катары айтып кетчү нерсе: Туркияда жашоо шартына карата айлыкты лира менен алышат. Туркияда иш берген компания сизге доллар менен айлык бербейт. Туркияга барсаңыз, сизге доллар менен айлык аласыз дегендерге ишенбеңиз. Туркияга иштегени келе тургандардын эсине: сиз кайрылган ортомчу компанияларга 250 доллардан ашык акча бербеңиз. 250 долларды эмне үчүн беребиз десеңиз, ортомчу фирмалардын жасаган ишине гана берилет, калганы бул жактагы иш берген ишканалар каржылашат. Сезондук иштер март, апрель айларында башталып, октябрь, ноябрга чейин созулат. Ошондой эле жыл бою иштеген мейманканалар да бар. Айта кетчү нерсе, студенттердин иштешине да шарт түзүшөт. Студенттер үчүн май айынан сентябрь, октябрга чейин иштеп кетишсе болот. Working Global компаниясы Туркиядагы эң алдыңкы беш жылдыздуу мейманканаларга персоналдарды иштетип келе жатат. Тил үйрөнөм жана Туркияда иштегенди каалагандар, финансылык абалыңызды оңдоого Working Global компаниясы жакшы шарттарды түзүп берет. Андыктан Ош жана Бишкек шаарларындагы Working Global компаниясынын өкүлдөрүнө кайрылсаңыздар болот. Мен 8 жылдан бери Турцияда, Анталия шаарында иштейм. Бул жака Working Global агентствосу аркылуу келгем. Ишеничтүү агентство. 5 жылдан бери абдан жакшы иштерди таап берет жана ишинде аябай так. 30 жаштамын. Турцияга 2018-жылы келгенбиз. Бул жумуштан чыгып калсаң, экинчи жумушка чейин алып барып, өзү табыштап, тактап, сурап келет. Working Global супер.